Дагы бир жолу кутман күнү баарыбызга кут болсун кадырлуу телекөрүүчүлөр. Ала тоо 24 каналы өз ишин кеч эмес программасы менен улантууда. Кызматта мен Тутан Мирисов. Баарыбызга белгилүү болгондой эле органикалык айыл чарба бул адамдын ден соолугуна, экономикасына жана айдын чөйрөсүнө байланыштуу жогорку кириш тиркемелеринин негизинде өндүрүштүк дыйканчылыктын терс кесепеттерине альтернатива катары пайда болгон айыл чарба тармагы. Экологиялык айыл чарба тармагында жер семиркичтердин жана гормондордун иш аракеттерине тыюу салынат. Бул ресурстардын натыйжалуу иш аракеттеринин негизинде туура эмес тажрыйбалардын натыйжасында бузулган табигый тең салмактуулукту сактоого багытталган. Биз алдыда дал ушул багытта сөз кылабыз. Студиябыздын коногу органикалык айыл чарба департаментинин директору Бактыгүл Аскералиева. Саламатсызбы? Өзүңүз билгендей, мына жогоруда биз дагы ушул айыл чарба, органикалык айыл чарба тармагы тууралуу бир аз кыскача маалымат бердик. Эми мына ушул тармактын директору катары ушул негизи эле органикалык айыл чарба деген эмне, ушуга бир кеңири бир түшүнүк берип кетсеңиз. Эми өзүңүздөр билгендей, органика деген сөз дүйнөлүк деңгээлде аябай бир жакшы популярдуу бир сөзгө айланды деп айтсак болот. Башка өлкөлөрдө органика, эко, био бул бирдей мааниге ээ. Ал эми Кыргызстанда болсо органика деп биз өзүбүз бөлүп, андан кийин экинчи катмарда эко деген сөздү кабыл алдык. Органика деген бул эмне? Бул деген илгерки баягы ата бабабыз колдонгон химикаттар, эч кандай синтетикалык жер семирткичтер колдонбостон табигый метод менен өндүрүлгөн органикалык продукция да. Бул эт да болушу мүмкүн, сүт да болушу мүмкүн, бал да болушу мүмкүн жана өсүмдүктөр да болушу мүмкүн ар кандай. Ошол үчүн ал эми органикада азыркы учурда инновациялык жаңы технологиялар да колдонуп келе жатат. Бул жакта органикалык жер семиргичтер да азыркы күндө өндүрүлгөн. Азыр эми ошол синтетикалык жер семиргичтердин ордуна органикалык же болбосо табигый жол менен өндүрүлгөн жер семиргичтер менен өстүргөн продукцияларды органикалык продукция деп айтабыз да. Эң жакшы эме өзүңүз да жакшы билсеңиз керек, мына 2017-2022 жылдарга карата Кыргыз Республикасында органикалык айыл чарба өндүрүшүн өнүктүрүү концепциясы кабыл алынган. Бүгүнкү күндө бул тармакта кандай иш аракеттер жүрдү, анын жыйынтыгы кандай болду дегендей. Бул концепция боюнча азыркы учурда карап келсек 80% аткарылды деп айтсам жаңылышпайм болуш керек. Себеп дегенде буга чейин бизде органикалык айыл чарба департаменти жок болчу. Буга чейин Кыргыз агробиоцентр болуп келген. 2019 жылы ушул концепциянын алкагында дагы 2019 жылы Кыргыз агробиоцентр реорганизация болду. Органикалык айыл чарба департаменти деп. Андан кийин 2019 жылы органикалык айыл чарба продукциясы деп мыйзам кабыл алынган. Бирок тилекке каршы аны ишке ашыра турган мезгил келгенде, ошол эле сертификация жоболору, маркировка дегендерге келгенде бир аз жетишсиз болгондугуна байланыштуу биз экинчи редакциясын иштеп чыктык. Атайын ТК-35 тобу менен. Эми алар экинчи редакция башка ведомстволор менен макулдашылгандан кийин анан жогорку кеңешке сунулат. Ал жакта баарын иштеп чыктык. Азыр деген азыркы күндө сертификациянын жобосу иштелип чыкты, аларга айырмалары иштелип чыкты. Мындайча айтканда толук кандуу фермерлер менен иштешкенге алардын продукциясын өндүрүп сертификаттап, андан кийин сыртка сатканга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Мындан сырткары жеңилдетилген кредиттер бар болчу, донорлор менен иштешүү бар болчу. Донорлор менен азыр иштешип келе жатабыз. Корей мамлекетинин КОЙКО организациясы менен Ысык Көл облусунда 3 пилоттук чарба азыр органикалык жол менен иш алып барып жатышат. Ал жактан дагы Ысык Көлдүн эле эмес, башка Кыргызстандан да кызыккандар барып көрүп кетип атышат. Андан кийин азыр ошо маркетинговый борбор маркетинговый центр ачылган жатат Кара Колдо. Быйыл ошо куруу иштери ишке ашса, эмки жылдан 2022 жылы ал ачылып калат. Ошол жактан дагы фермерлер өзүнүн органикалык продукциясын дагы сыртка сатканга дагы Ысык Көлдүн туристтик потенциалы жогору болгон үчүн ал жактан дагы туристтер келип көргөнгө Кыргызстандын потенциалы органикада экен деп ошону таанышканга да мүмкүнчүлүк жаралат да. Жакшы, ошол сиз жогоруда мына ошол концепциянын максаты тууралуу токтолдуңуз да. Эми бул азыркы суроо бул мен эле эмес, жалпы ошол фермерлерде, дыйкандарга да кызык болуп жатса керек, ошол органикалык продуктыларды кайдан алса болот маалыматты?
Шо бойынша да айтсаңыз. Азыр интернет блогтарын мен азыр көп қолданып қалдық па? Анан интернет блогтарынан да біз өзіміздің социалдық парақшаларымызда дайыма бөлісіп тұрамыз. Жолдар бойынша қандай закондар қабылдалды деп. Андан тышқары министрліктен agro.gov.kg деген сайты бар. Ал жақтан да ошол біздің қабылданған концепциялар, жобалар, ошон бүт бары ошол жақта бөлісілген. Андан тышқары біздің департаменттің алқағында дағы органикалық продукциялар, препараттар чыгат. Ал болсо органикалық продукцияны өсімдіктерді өстіруде сөз түрде қолданылушы препараттар. Алар бойынша да, алардың басы бойынша қантип қолданыш керек, эмнеге жарайт, алар бойынша да сайтта маалымат бар. Андан кейін Telegram боттондағы маалымат алса болот. Ошондой эле соцтармактардан, андан тышкары департаменттин жети областта тең өздөрүнүн филиалдары бар. Ошол жактын кызматкерлери менен дагы байланышып алса болот. Түшүнүктүү. Азыр ушул учурда мен телекөрүүчүлөргө да кайрылайын. Ардактуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздерде органикалык айыл чарба тармагына багытталган бир сурооңуздар болсо, анда бизге экранда көргөзүлгөн телефондорго түз байланышка чыгып, бүгүнкү биздин органикалык айыл чарба департаментинин директору Бактыгүл Аскералиевага өзүңүздүн тиешелүү сурооңузду берсеңиз болот. Эми Бактыгүл айым, мынакей өзүңүз билгендей, министрлик дагы бул багытты баягы приоритеттүү тармак катары органикалык деп жарыялады. Эми анын артыкчылыгы тууралуу дагы кеп салсаңыз. Өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстан тоолуу аймак болгон үчүн бизде айдоо аянттары өтө аз. Анан бирок ошол эле таза аба, таза суу, таза топурак азыр мисалы жаңы ошол закондордо кабыл атат аз продуктивдүү жерлерди көп жылдык өсүмдүктөр менен отургузгангачы. Анан ошол эле биз дагы мисалы Баткен облусуна атайын бир статус берилди. Ал жакта өнүктүрүүгө да өзүбүздүн долбоорлорубузду сунуштап жатабыз. Анан Кыргызстандын айдоо аянттары аз болгондугуна байланыштуу биз мисалы ошол эле коңшу Казакстан, Өзбекстан мамлекеттери менен тең тайлашып мындайча айтканда көлөмгө чыга албай жатабыз да. Ал эми органикалык продукцияда көлөмгө аз болсо дагы талап бар. Сырт жакта дагы бар, өзүбүздүн ички рынокто дагы бар. Ошол себептен органикалык ошо айыл чарбаны приоритеттүү багыт деп кабыл алган себеби бул жакта биз өзүңүз билесиз болуш керек бал дагы өтө сапаттуу болот. Ушул баардык продукцияны балды, этти, ошол эле топоздун этин, ошол эле өсүмдүктөрдү, жанагы абрикос, кайналы, дары чөптөрдү ошонун баарын органикалык жол менен өндүрүп андан кийин өз наркын жогорулатуу да максат. Ошондо киреше бизде көбүрөөк болот. Азыркы күндө азыркы учурда салыштырмалуу Европа өлкөлөрү менен биз ошол эле биздин коңшу өлкөлөр менен салыштырганда Кыргызстандын деңгээлинде өтө аз эле синтетикалык химиялык препараттар колдонулат да. Бизде негизи эле органика. Бирок бул четке алып чыгып атканда органика деп тастыктоо үчүн бизге сертификат керек. Ошон үчүн сертификат болбогон үчүн биз мындайча айтканда жоготуп атабыз да көп бааны. Мисалы ошол эле 50 сомго сатылып аткан ото дары чөп десек мисалы ал органикалык болгондо 150 сомго сатат. Мындай 3 эсе 5 эсе дагы кымбат сатылат да. Ошол себептен органикалык айыл чарбаны приоритеттүү багыт катары колдоп бүт бардык шарттарды түзүп берүү. Мындайча айтканда биздин фермерлерге маалымат жеткизип анан ушул багытта аларды колдош керек да. Түшүнүктүү. Эми өзүңүз билгендей эле бүгүнкү күндө республикада органикалык айыл чарба өндүрүшү күч алууда десек болот. Андан сырткары мына ушул органикалык өндүрүштү жүргүзүү үчүн дагы баардык шарттар түзүлүп каралганда эми мына ушул фермерлер бүт калкты органикалык продуктылар менен бүгүнкү күндө канчалык деңгээлде камсыздап жатат? Азыр органикалык базар мындайча айтканда күндөн күнгө өсүп атат, талап да жогорулап атат. Пандемия учуруна байланыштуу мындан дагы артып атат. Жаңылышпасам 10 миллиардтан ашат негизи базардын көлөмү эл аралык. Бирок Кыргызстанда азыр түздөн түз контракт түзүп Европага, Америкага саткан биздин фермерлер бар, бирок алардын саны өтө аз. Анан Кыргызстанда чындап айтканда
органика деген түшүнүк бир азындай жаңылыш химикат колдонбосо демек бул органика дегендей туура эмес ойлор бар да. Органикада бүт бардык принциптерди экологияны бузбаш керек, жерди кылдаттык менен колдонуш керек, сууда таза болуш керек, абада таза болуш керек, топуракта таза болуш керек. Анда сырткары органиканы өсүп атканда буфердик зона болуш керек. Ошолордун баарын эске алып, андан кийин өндүрүлгөндө дагы мисалы традиционный шарт менен өндүрүлгөн картошка менен органикалык жол менен өндүрүлгөн картошка бир кампада сакталбаш керек мисалы. Алар деген атайын таза жуулган кагаз же болбосо чүпүрөктөн жасалган мешокторду сакталыш керек. Айта кетсек ошондой өзүнүн деген эрежелери бар. Ошол эрежелерге таянып анан сатылганда, то есть өндүрүлгөндө ошол органикалык продукция болот да. А бизде болсо азыр экологиялык жол менен өндүрүшөт. Мындай экологиялык дегенде бул жерде мындай атайын мүмкүнчүлүк берилген нормалар бар да. Ошолор менен өндүрүп алып эле анан органикалык жол деп айтып ошентип сатып аткандар бар да. Алар ошол бизде базар ошолордун көлөмү менен эсептелинип калган. Органикалык жолду мындай нака органик деп алганда азыр Кыргызстан деңгээлинде жаңылышпасам 3 эле сертификат алган, тастыктаган фермер бар. Алардын көлөмдөрү өтө эле аз, бирок Кыргызстан ички рыногуна сатылбайт, алар тышка сатылат да. Жакшы, эми мына сиз ошол тармакты жетектеген адис катары өзүңүз да жакшы билсеңиз керек, органикалык айыл чарбасын өнүктүрүүдө донорлор менен кызматташуу бул өтө бир жакшы жагдайдын натыйжасын берсе керек. Анан өзүңүз дагы жогоруда сөзүңүздө мына ушул кореялык донорлор менен иштешип жатабыз дедиңиз. Мындан сырткары дагы буга чейин же болбосо кайсы донорлор менен иштешип ушул органикалык айыл чарба тармагына өзүңүздөрдүн салымыңыздарды коштуңуздар. Азыркы күндө буга чейин ошол 2019 жылы реорганизация болгон үчүн 2019 жылдан баштап койка менен иштешип келе жатабыз. Анан пандемияга байланыштуу бир аз кечигип калды, проектлер да бир аз кеч башталды. Бирок азыркы курулуш иштери толугу менен тендер жарыяланып башталып жатат. Андан тышкары азыр жаңы долбоорлорду биз башка ушул донорлорго да сунуштап жатабыз да. ФАОго сунуштаган проектлерибиз бар. Анан ошол эле эми дагы планда дагы бар долбоорлор даяр. Мындан кийин ошолордун баарын министрликте атайын донорлордун алкагында координационный совет түзүлгөн. Ошол жака да приоритеттүү багыт болуп 6 багыт сунушталып, анан кийин кайсыл жерлерге бизге ушу финансылык жардам колдоо талап кылынат багыттарыбызды бердик. Эми мындан кийин дагы макулдашууларды күтүп жатабыз. Сунуштар болду. Азыр эми айтпай эле коеюн кайсы немелер ошол сунуш макулдук келгенден кийин анан кийин жарыяласак болот го. Түшүнүктүү. Эми бааларга келип токтосок, чынында баягы базар бааларын карап көрсөк, ушул органикалык айыл чарбасындагы азыктар кадимки азыктарга караганда бир аз кымбатыраак болору талашсыз. Аны өзүңүз деле көрүп жүрсөңүз керек. Ушул бааларга токтолуп кетсеңиз, эмне үчүн ушул кымбатыраак? Мындайча айтканда эми дайыма ушинтип салыштырып келем да, өзүбүздүн деген жашоо шартын өзгөрүшүнө, инновациялардын чыгуусуна байланыштуу топурактагы мындай кирдеп ар кандай заводдордагы салынды, анан ушул индустриялык экономика өнүгүүсүнө байланыштуу биз ар кандай синтетикалык химикаттарды колдонуп анан промышленный масштабтарда өндүрө баштадык. Анан 100 гектар, 200 гектар, 1000 гектар андан дагы көп көлөмдөргө өстүрүп келатышат. Ушундай шарттарда өндүрүлгөн өсүмдүктөргө сөзсүз түрдө ал жакта табигый жол менен өстүргөн кыйын болгон үчүн алар синтетикалык препараттарды колдонушат да, колдонгонго туура келет. Ал эми органикалык айыл чарбада биз жанагы элдик метод деп коебуз, чесноктун настоюн жасайбыз, же болбосо ар кандай жанагы күндүн көңдүн гүлүн, же болбосо көмүрдүн гүлүн алып алып ошолорду настой кылып туруп анан чачабыз. Мындайча айтканда синтетикалык препараттарды колдонгон
болбойт. Элдик методта колдонгон кыйын, даярдаган кыйын. Анан промышленный метод масштабтарда дагы өндүрүү болбойт. Анан ал жакта дагы таза, топурагы таза жерди тандаш керек. Бул жак мындайча айтканда дыйкандын эмгеги өтө көп кетип атат да. Анан ал жакта эч кандай зыян жок, наоборот, ал биз витаминдерди алып, өзүбүздүн ден соолугубузду чыңдап, мындайча айтканда жерге дагы салымыбызды кошуп атабыз, келечектеги өзүбүздүн урпактарга дагы жерди таза бойдон өткөрүп берип атабыз, балдарыбызга да ошол таза продуктылардан тамак даярдап берип атабыз дегендей. Ошол себептен бул биринчи, анан экинчиден ушул органикалык жол менен бир жыл бою дыйкандын эмгеги бар, өстүрүп келатат. Андан кийин муну деген бизге тастыктап бергиле дейт да сертификат. Бизде Кыргызстанда сертификат бере турган орган жок. Тилекке каршы анан Европадан же Америкадан башка өлкөдөн сертификат бере турган инспекторлорду атайын чакырабыз. Чакырганда алардын жол киреси, жатаканасы, тамак ашы деп мындан дагы чыгаша көп чыгат. Анан сертификаттын баасы бар. Ушунун баары продукциянын баасына такалып келет. Анан ошонун баарын эске алганда анан ушинтип органикалык продукциянын баасы жогорулайт да. Анан чындап эле айтканда жана лабораторийдик анализдерге келгенде органикалык продукцияда эч кандай нитраттар жок, эч кандай химикаттар жок болот. Ал эми традиционныйда ал жактан нитраттар же болбосо кандайдыр бир химикаттар чыгышы мүмкүн. Ошонун кесепетинен анан бул жакта эми же органикалык продукция же традиционный деп тандашат. Анан ушунун баары келип туруп баасына, анан маркетинг жолу дагы болгон үчүн баасына ушундай чагылдырылат да. Ошол сиз сөзүңүздө айтып кеттиңиз мына сертификат тууралуу. Ошо сертификатталган органикалык деген түшүнүктү дагы бир аз түшүндүрүп кетсеңиз. Сертификатты негизи жана жөнөкөй жашылча жемиштер, картошка, буудай деген сыяктуу өсүмдүктөр, дары чөптөр булар болсо экинчи жылы органика деп сертификат берсек болот. Анткени биринчи жылы фермер мен органикалык продукция өндүрөм деп заявка бергенден кийин, мисалы үчүн бизге заявка беришет алар. Бергенден кийин биз болсо топурагын текшеребиз, суусун текшеребиз, абасын текшеребиз, тегерек четтеги ошол мисалы үчүн кандайдыр бир ишканаларга жакын эмеспи, айлана чөйрөнү кирдеткен немелер ишканаларга жакын эмеспи деп ошолордун баарын текшеребиз. Алардын баарын анализин алгандан кийин анан эгер таза болуп чыкса биринчи жылы өстүрүшөт, өндүрүлгөн продукциянын болсо анализи алынат. Андан кийин экинчи жылы ошол жакта бүт баардык органикада болгон эрежелердин баарын эске алып, андан кийин фермерлердин атайын өздөрүнүн дептери болот, мындайча айтканда историясы, тарыхчасы кичинекей. Ал жакта деген мисалы урукту кайсыл жерден алды, сууну ким сугарды, канча жолу ото чөптөрүн жыйнады, кайсы препаратты колдонду, кандай иш чараларды көрдү, мисалы үчүн жан чачын канча жолу болду, ошондой сыяктуу бир өзүнүн методикасы бар. Ошолордун баарын жазат. Жазгандан кийин сертификат бере турчу органдын өкүлү келет дагы ошол дептерин текшерет. Текшергенден кийин анын өзүндө кандайдыр бир суроолор пайда болсо, талаага барып ошол жактан текшерип көрүп, анан кийин аларга суроолорун узатат. Балким бул жерде туура эмес кылып койсо, эмне себептен ошондой туура эмес болду, же болбосо кандай препараттарды колдондуңуз, алардын сертификаты барбы, органика деген ал деген уруксат берилген препараттардын тизмесине кирди беле, кирген эмес беле деп ошолордун баарын тактап чыккандан кийин андан кийин бүт баардык эрежеге туура келсе анда сертификат берилет да. Анан ошондо ошол продукциянын атайын сертификат, бул бир эле жылга берилет, ошол жылы өндүрүлгөн продукцияга эле. Ал жакта өзүн деген QR код деп код болот. Ал код менен биз интернетке киргенде эле ошол жерди бул өндүрүлгөн, мисалга айтсак 50 тонна абрикос дейлик, 50 тонна абрикосту же болбосо картошка дейлик, ким өндүргөн, фермердин аты жөнү ким, кайсыл жерде жайгашкан, буферный зона деп жана айта кеттим, ошол жерде кандай корголгон, кандай препараттар колдонгон, канча тонна чыкты, апробация убагында канча тонна деп предположение болду эле деп ошонун баары сертификатын ошо QR кодунда чыгат да. Анан бул сыртка чыкканда дагы кайсыл точкада болбосун ушул жактан маалымат алып туруп, анан бул кандай десем сертификат бар экен, демек мен буга ушунча акча төлөй алам деп туруп анан алат. Мындайча айтканда кепилдик берет да.
Ушел, сіз ушел жоғырды айтпадыңыз, мына дейқандары бізге келіп ұшыл атайын деп тершелеріне толтыру, алардыңдағы әлчар батарманда жерлерін қандай бағы батады деген сияқты үшінен. Бүгінгі күнде қанша айыл дейқан же фермер сіздерменен қызматташуда? Азыр бізде пилоттық шаруалар, ананан кейін органикалық аймақтар бар. Органикалық аймақтар осы 11 аймақ болды, әзірдағы кіргізіп отырмыз. Пилоттық шаруалардан 110 болды. Алар пилоттық шаруаларға бізге заявка ташташат, заявкада дайын ошол жақтан анкета толтырушат. Эми біз өзүшкөдөгү толборун аркылуу менен ошол жакта топурактын текшерүү азыр мүмкүнчүлүгү жок болчу, азырда ошону киргизип топурагында текшергенге мүмкүнчүлүк алдык. Аларды заявкалардан ошон бүт баарын жазгандан кийин биз аларга сертификат беребиз. Сертификат бергенден кийин түшүндүрүү иштери болот. Органика деген эмне, кандай иштерди жүргүзүш керек, бизде эле өндүрүлүп аткан биопрепараттарды, же болбосо башка жактан келген биопрепараттарды кандай колдонуш керек, аларды кантип сакташ керек деп. Тилекке каршы ошол бизде эл аралык стандарттагы сертификат жок болгону үчүн сыртка чыкканга мүмкүнчүлүк болбой жатат да. Бирок азыр деле аларды колдоо максатында биз атайын жарманкелерди өткөрүп бергенге мүмкүнчүлүктөрдү берип атабыз. Андан сырткары дайыма атайын WhatsApp группаларды түзүп койгонбуз, алар менен пикир алышып турабыз. Анан мисалы менде деген мынча тонна күрүч бар дейт. Ал күрүчтү биз кайсыл жакта сатып бере алабыз? Мисалы үчүн ошол эле азыр Бишкекте Экомейт деген мисалы үчүн магазиндер бар. Ошол жактар менен сүйлөшүп, анан кийин аларды дагы сатып бергенге мүмкүнчүлүк түзүп бере атабыз да. Бирок ошол эле форматты эми эл аралык форматка чыгаралы деп аракеттенип жатабыз. Буюрса сертификат бере турчу органды Кыргызстанга бул жылы алып келе алсак, эмки жылдан баштап эл аралык рынокко ушундай мүмкүнчүлүк менен чыкканга жол ачылат. Демек алдыда жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлө алат. Ушул мына ушул органикалык азыктар көбүрөөк биологиялык булгоочу заттарды камтыйбы деген дагы суроо туулат да. Органикалык заттар жок. Органикалык дегенде бул жакта эч кандай химикат жок деп эле түшүнүп алсак болот. Себеп дегенде органика эми өзү термини ошону айтып турат да, анан кийин негизи ушу туура эмес маалымат алынганынан эле дыйкандар, же болбосо маалымат жетпегенинен дыйкандар мисалы үчүн ар кандай органа минералдык жерсемчиктер бар. Органа деген сөз болгондон кийин демек бул да органика экен деп колдоно алган учурлар бар. Минерал деген жерде бул органика болуп эсептелбейт. Ошон үчүн органа минералдык жерсемчиктерди колдонгонго болбойт да. Азыр көп санда биогумус өндүрүп атышат. Биогумустун методичкасында биз иштеп чыктык, эми ошол стандарт менен регистрация жасап баштайбыз буюрса. Андан кийин ошол биогумусту мисалы ар бир дыйкан анын ошо методун үйрөнүп алып эле үй шартында жасаса болот. Ошол дагы жердин күрдүүлүгүн көбөйткөнгө, жерди семирткенге абдан жакшы жардам берет. Андан сырткары зыянкечит менен илдеттерге каршы жаратылышта негизи энтомофагтар бар. Ал мындайча айтканда пайдалуу зыянкечтер деп койсок болот да, то есть зыянкечтерди алар жешет да. Биз ошол эле энтомофагтарды өзүбүздүн биолабораторияда өндүрөбүз. Андан тышкары илдеттерине каршы атайын биологиялык жол менен өндүрүлгөн препараттар бар, алар дагы ошого колдонулат. Анан кийин негизи жыл сайын климат алмашып атат, нымдуулук көбөйүп атат, жаан чачын болуп атат, кээ бирде ысып кетет. Бунун баары илдеттердин жана зыянкечтердин көбөйүшүнө атайын жакшы шарт түзөт да. Ошол себептен фермерлерге дагы айтып кетет элем, үндөп кетет элем. Жакшы сөз бар, эң жакшы коргоо бул профилактика депчи. Ошон үчүн ар бир фермер бир өсүмдүктү өстүрөйүн деп келатканда өзү биринчи чечим кабыл алыш керек. Органикалык жол менен өстүрөмбү, же болбосо традиционный мененби? Органикалык жолду тандаган болсо, анда айырмасы жок, кайсы эки жолду тандаган болсо өзүнө бир тех карта түзүш керек. Мисалы эрте жазда мисалы апрель айында отургузам,
андан кийин май айында ушундай-ушундай температура жогорулаганы үчүн ушундай зыянкечтер чыгат, мындай илдеттер чыгат. Ошолорго каршы ушундай сунушталган препараттар бар, ошолорду алдын ала колдонуш керек да. Алдын ала колдонуп профилактика кылып келе берсе, биз бардык препаратты, то есть өсүмдүктөрдү эле органикалык жол менен өндүрүп алсак болот. Бирок мындай көп сандагы эмес, 100-200 гектардагы эмес, аз өлчөмдөгүнүчү. Андан тышкары немелер дагы бар. Биздин эң жакшы бир потенциалыбыз, Кыргызстандын потенциалы, бул токой чарбаларында өскөн продукциялар. Булар түздөн түз органика болуп эсептелинет да. Буларга бир гана ошо сертификат бере турган органдар бир гана справка сурайт. Чындыгында бул жакта эч кандай химикалык препараттар колдонулган эмес деген. Бул жергиликтүү бийлик ошондой справканы берип коет, бергенден кийин эле аны сыртка экспортко сертификат алууга чыгарып берсек болот да. Ошол эле Арсланбаб токоюнда жаңгактарыбыз бар, мисте бар, бадам бар, жана жапай алмаларыбыз бар, дары чөптөрүбүз аябай көп, ит мурун бар. Андан кийин абрикостор дагы бар. Ошолордун баарын чогултуп биз андан кийин туура сактап экспортко чыгарганды үйрөнсөк, бул дагы абдан көп кирешени алып келет. Абдан жакшы. Бактуу улайым, эми соңку суроолордун бири болсун. Мынакей жогоруда айткандай эле 2017-2022 жылдарга карата мына ушул айыл чарба өндүрүшүн өнүктүрүү, органикалык айыл чарба өндүрүшүн өнүктүрүү боюнча концепция бекилген да, анан бүгүнкү күндө ушул органикалык айыл чарба өндүрүшүнүн артыкчылыктуу багыттарына токтолуп кетсеңиз. Азыр концепция кабыл алынган. Азыркы учурда биз 22-ден 25-ке чейин кайра кийинки концепцияны, то есть 30-чу жылга, 22-ден 30-чу жылга чейин жаңы концепцияны уже иштеп баштадык. Атайын топ түзүлгөн, жумушчу топ түзүлгөн. Анан бул артыкчылыктуу багыттардан мен белгилеп кетет элем. Бал сөз түрдө. Балды биз буга чейин башка органикалык эмес, жөнөкөй эле сертификаттар менен экспорттоп келгенбиз буга чейин. Ошону эми атайын балды дагы органикалык жол менен чогултуп өндүргөнгө толугу менен мүмкүнчүлүгүбүз бар да, тоолордон чогултуп. Андан кийин эт багытын колдонушубуз керек. Бул үчүн бизге атайын логистикалык борборлор керек. Себеп дегенде жана эле айтып кеткендей, традиционный өсүмдүктөр менен аралаштырганга болбойт. Сактоосу, кайра иштетүүсү башка өзүнчө болуш керек. Ошол себептен ушул жакта бир аз жетишсиздик болуп атат. Эми мен ойлойм, буюрса донорлордун да жардамы менен же болбосо мамлекеттин колдоосу менен ошондой логистикалык борборлорду да ачканга мүмкүнчүлүктөрүбүз пайда болот. Андан кийин ошол жерлерге эле фермерлер балды дагы, этти дагы, өсүмдүктөрдү дагы алып келип, ошол жерде кайра иштетип, андан кийин экспорттоого жолубуз ачылат депчи. Сырьё катары сатканда пайда аз болуп атат. Буну кайра иштетип сатсак, пайдасы дагы 2-3 эсеге көбөйөт да. Ошон үчүн ошол багытта иш алып барабыз. Абдан жакшы, сизге чоң рахмат. Келип маек куруп бергениңиз үчүн рахматыбызды айталы. Ден соолукта болуңуз, ишиңизди ар дайым ийгиликтеп алыңыз. Чоң рахмат сиздерге да. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда мына ушул органикалык айыл чарба департаментинин директору менен дал ушул органикалык айыл чарба тармагы тууралуу сөз кылдык. Ал эми сиз көрүп жаткан Ала Тоо 24 каналынын кеч эмес программасы бул сааттагы өз ишин жыйынтыктайт. Кызматта мен Тутан Мелисов болдум. Алдыдагы эс алуу күндөрүңүз ийгиликтүү өтсүн деген жакшы тилек менен кийинки эфирлерге чейин коштошом. Саламат болуңуздар. Ал эми биздин бүгүнкү студиянын коногу органикалык айыл чарба департаментинин директору Бактыгүл Аскералиева болду. Рахмат.